Апта ичиндеги болуп өткөн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, кайрадан Үмүт телестудиясы өз берүүсүн баштайт. Кызматыңыздарда мен Жомарт Караев, саламатсыздарбы? Алгач маалыматтардын кыскача топтомдору менен таанышып алыңыздар. Ош мамлекеттик университети менен Андижан мамлекеттик университетинин ортосунда кызматташуулар башталды. Мындан ары кантип чогуу иштейбиз, ошол пландарды сүйлөштүк. Психология кафедрасында ата-энелер менен окутуучулардын жолугушуусу болду. Баткен областынан, Жалал-Абад областынан, Оштон, Ош шаарынан окуган студенттерибиздин ата-энелери келип биз аябай кубандырды. Ош мамлекеттик университетинде спартакиада башталды. Бардыгы биринчи курстар булар. Бүгүнкү оюн жакшы деңгээлде өтүүдө. Окуу жайдын архивинен кызыктуу материалдар сунушталат. Ош мамлекеттик университетинин жаш таланттары жагымдуу чыгарма тартуулашат. Бактуу журт жакшы, кадырлашкан калп жакшы, ада урмат салт жакшы. Ош мамлекеттик университетине Өзбекстандын Андижан мамлекеттик университетинин жетекчилигинен атайын өкүлдөр келип, окуу жайдын өнүгүү структуралары менен таанышып, окуу жайдын жетекчиси Каныбек Исаков баш болгон бир катар окуу бөлүмдөрүнүн жетекчилери менен болгон жолугушууда кызматташуулар боюнча келишимдер түзүлдү. Бул тууралуу алдыдагы материалда. Андижан мамлекеттик университети менен Ош мамлекеттик университетинин ортосунда байланыштарды түзүү боюнча буга чейин сүйлөшүүлөр болуп, анын негизинде бирдиктүү иш алып баруу үчүн жакындан таанышып, маалымат алышуу үчүн Андижан мамлекеттик университетинен атайын делегаттар келишти. Конокторду Достук чек ара бекетинен Ош мамлекеттик университетинин социалдык жана тарбия иштери боюнча проректору Түмөнбай Колдошев баш болгон жамаат тосуп алышты. Алгач келген коноктор чет өлкөдөн келген студенттердин көпчүлүгүн камтыган медицина факультети менен таанышты. Андагы студенттер окууда жана практикада пайдалануучу заманбап жабдыктар менен толукталган бөлмөлөрдүн ар бирине кызыгуу менен көз чаптырып, өз бааларын беришти. Ошондой эле Ош мамлекеттик университетинин окуу иштери боюнча проректору Расул Авазбеков делегаттарга университеттин автоматташтырылган окуу системасы боюнча кенен маалымат берди. Управление качества должна быть автоматизирована. Более приземленные цели. Андан соң коноктор Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулар курамы менен биргеликте жаңы окуу жылында пайдаланууга берилген Кыргыз-Кытай факультетинин имараты жана ички шарттары, ошондой эле Кыргыз жана Кытай элинин маданиятын чагылдырган көргөзмөлөр менен таанышып чыгышты. Мына ушул келүүдө биз аябай чоң таасирлер алдык. Университеттин жетишкен жактарын көрдүк. Медицина факультетине бардык. Бул жерде Конфуций институтун көрүп турабыз. Мына ушул көргөн жетишкендиктерден мен өзүм улутташтарыма жетишкендигинен аябай сыймыктанып турам. Анткени биз ушул эл аралык байланышыбызды өзбек жана кыргыз элдеринин ортосунда байланышты дагы да өнүктүрүшүбүз керек. Мындан сырткары Кыргыз Европа факультетинде жайгашкан дата центр менен таанышып, маалымат алышты. Андижан мамлекеттик университетинен келген өкүлдөрдүн Ош мамлекеттик университетине болгон таанышуу иш-чарасынын кийинки кадамы ректор Каныбек Исаков жана бир катар окуу бөлүмдөрүнүн жетекчилиги менен болгон тегерек стол болду. Мында окуу жай жетекчиси Каныбек Исаков сөз сүйлөп, аталган университет менен болгон кызматташууда Ош мамлекеттик университетине жакшы таасирин тийгизүүчү программалардын үстүндө кызматташууну ар дайым колдоого аларын белгиледи. Кыргыз Республикасынын жана Өзбекстандын президенттеринин Бишкек жана Ташкент шаарларындагы жетишилген келишимдеринен Ош жана Андижан шаарларына Кыргыз Республикасынын делегацияларынын барып кызматташуу болгон жетишкен келишимдердин негизинде биз Андижан мамлекеттик университети менен азыр тыгыз байланышта иштөөнү максат кылып жатабыз. Мына бүгүн Андижан мамлекеттик университетинен чоң бир делегация келип, биздин университет менен жакындан таанышып, мындан ары кантип чогуу иштейбиз, ошол пландарды сүйлөштүк. Бул өтө көп тармактуу, өтө көп багыттагы иштер болот. Ал маданият тармагында, илим тармагындагы, окуу процессинде дагы бир нече пункттарды биз белгиледик. Мындан ары дагы биздин эми Ош мамлекеттик университетинин делегациясынын Андижан мамлекеттик университетине сапары күтүлүүдө. Мындан ары ар бир факультет өзүнүн тиешелүү факультеттери менен
чогуу иштешет. Мында катышкан эки өлкөнүн окуу жайларынын жамааты билим берүүнүн сапатын эл аралык деңгээлге көтөрүү үчүн кызматташууларды жүргүзүү боюнча сунуш пикирлерин ортого салышты. Өзгөчө жаш окумуштууларга шарт түзүү, академиялык мобилдүүлүк боюнча аркылуу адистиктеги студенттер арасында мөөнөттүү алмашып окутууларды жүргүзүү, фестивалдарды биргеликте уюштуруу, ошондой эле спорттук иш-чараларды өткөзүп туруу жана башка ушул сыяктуу байланыштар жаатында бир катар маселелер колдоого алынды. Ош мамлекеттик университетинин психология кафедрасында студенттердин ата-энелери менен окутуучулардын жолугушуусу болуп өттү. Иш-чарага катышкан ата-энелер аталган кафедранын окутуу системасы менен таанышып, жаштардын келечеги жана алардын билим алуусу тууралуу талкууларды жүргүзүштү. Атайын чогулган ата-энелер үчүн таланттуу студенттер концерттик программаларды тартуулашты. Бул тууралуу Алия Бурканованын материалында. Жолугушууда алгач ата-энелерге билим берүү системасы боюнча тааныштырып, Ош мамлекеттик университетинин өнүгүүсүндөгү жаңылыктар жана жетишкендиктер тууралуу маалымат берилди. Жыйындын негизги максаты ата-энелер менен мугалимдердин байланышын чыңдоо жана кафедранын билим берүү мүмкүнчүлүктөрү менен тааныштырып, ата-энелер менен сунуш пикирлерди алышуу болуп саналат. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинин психология кафедрасында ата-энелердин студенттер менен болгон биримдикте жыйыны болуп өттү. Жыйынга ата-энелердин баардыгы келе берди. Анткени биздин психология адистиги быйыл 2-нчи курска жетип келишти. 1-нчи курста 19 студентибиз бар, ал эми 2-нчи курста 25 студентибиз бар. Баткен областынан, Жалал Абад областынан, Оштон, Ош шаарынан окуган студенттерибиздин ата-энелери келип биз аябай кубандырды. Биринчи биздин негизги максаты ушу студенттердин окуу жайда окуп жатканда ар биринин билим сапаты кандай деңгээлде болот, ата-энелер билгиси келет экен. Ата-энелер келип, психолог адистиндеги студенттердин окуган шарттары менен тааныштым. Окуткан мугалимдери менен жолугуштум. Өздөрүнүн студенттердин жөнөмдүүлүктөрү менен азыр таанышып отурушат. Ошо менен биргеликте эле экинчи негизги максатыбыз азыр учурда күздө көбүнчө депрессия, стресске учураган адамдар аябай көп. Мына ушул учурдан кандай арылуу жөнүндө өздөрү концерттерди, ал боюнча күлкү терапияларды, музыка терапияларыны, оюн, бий терапияларыны ортоктошуп болушту. Ата-энелер менен студенттердин ортосунда турмушта жаштар үчүн кызыктуу болгон темалардын үстүндө суроолор берилип, талкуулар жүрдү. Иш-чара факультеттин таланттуу студенттери тарабынан ата-энелер үчүн даярдалган концерттик программалар менен коштолду. Алар ыр, бий жана кызыктуу тамашаларды аткарып, ата-энелердин жана студенттердин маанайларын көтөрүштү. Ош мамлекеттик университети студенттерге билим берүүнүн сапатын жакшыртуу максатында ата-энелер менен биргеликте иш алып барып келүүдө. Ошондой эле окутуунун заманбап шарттарын түзүүнүн үстүндө тынымсыз аракеттенүүлөр жүрүп келет. Айта кетсек, 2018 жылдын февраль айында алгачкылардан болуп аккредитациядан өтүү планга коюлган. Алия Бурканова, Жолдошбек Шермаматов, Үмүт телестудиясы. Ош мамлекеттик университетинде 1-нчи курстардын студенттери үчүн жыл сайын уюштуруучу спартакиадалык оюндар башталды. Спартакиадага окуу жайдын бардык факультет колледждеринин студенттери катышып, учурда спорттун бир канча түрлөрү боюнча окуу жайдын спорттук аянтчаларында оюндар жүргүзүлүп жаткан учуру. Бул тууралуу кийинки сюжетте. Иш-чара жогорку маанайда башталып, спартакиадага Ош мамлекеттик университетинин 1-нчи курсунун студенттери катышып, мелдешки жалпысынан 20га жакын команда катталган. Жаштар арасында спорттук иш-чараны өткөзүүнүн башкы максаты студенттерди сергек жашоого үндөө жана мыктыларын тандап Ош мамлекеттик университетинин курама командаларына кошуу, ошондой эле Кыргызстандын жогорку окуу жайлары арасында өткөрүлүүчү универсиадага даярдоо болуп саналат. Бул иш-чара жылда өткөзүлүп турат. Биздин Ош ректораты тарабынан аябай колдоого алынган.
жылда ар бир жылы ушул биздин ошмуга өткөн, Ош мамлекеттик университетине өткөн биринчи курстун студенттеринен тандоо жүргүзүлөт. Бул спартакиаданын негизги максаты ошол да. Себеби биздин ар бир спорттун түрүнөн өзүбүздүн Ош мамлекеттик университетинин сборный командалары бар, топтолгон курама командалары. Волейбол, баскетбол, футбол, шахматы, тогуз коргол, 23 түрүнөн. Ошолордун баардыгын ушул спартакиаданын негизинде тандоого өткөзүлөт. Ошолордун составындагы оюнчуларды толуктоо, катарын толуктоо. Бул деген кандай деген? Мисалы үчүн 4-5 курсту бүтүп чыгып кеткен оюнчулардын ордуна биринчи курстун жакшы, ыкчам, чындап спорттун бир түрүнө кызыккан адамдар менен толуктоо болуп эсептелинет, студенттер менен. Ошол максатта бул оюндар өткөзүлөт. Спартакиада командалар спорттун жеңил атлетика, волейбол, баскетбол, стол тенниси, шахмат, тогуз коргол боюнча таймашып жатышат. Мелдеш кыздар жана балдар арасында өткөрүлүп, оюнга ар бир студент кызыгуу менен катышууда. Спорттун стол теннис түрү боюнча кыздар арасында кызуу таймаш жүрүп, оюнга келген ар бир студенттин көңүлү куунак экендигин байкоого болот. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинде стол теннис спорт түрү боюнча биринчи курстан спартакиасы болуп атат. Биринчи курстан спартакиасыга Ош мамлекеттик университетинин бардык факультеттерден кыздар командасы жана балдар командасы мелдеш болуп атат. Азыр бүгүнгүндө кыздар командасы мелдеш болуп атат. Кыздар командасынын мелдештен кийин балдар командасын баштайбыз. Кыздар командасында да бир 12 команда катышты, 12 факультет. Балдар командасында 16 факультет катышты. Биздин мелдештин максаты Ош мамлекеттик университетинин биринчи курстарга келген студенттерди тандоо алуу максатында болуп жатат. Бүгүн спартакиада болуп атат, факультеттер аралык. Мен медицина факультетинен келдим, биринчи курсмун. Биринчи курста бардыгы биринчи курстар болот. Бүгүнкү оюн жакшы деңгээлде өтүүдө, өтө жакшы деңгээлде. Азыр учурда биз алдыда бара жатабыз жана ушул бойдон өтөбүз деген ишеничтемин. Ош мамлекеттик университетинин студенттери спорт тармагында өлкө ичинде жана эл аралык деңгээлдеги мелдештерде бир топ ийгиликтерди жаратууда. Ал эми спортко кызыккан студенттерге окуу жай өзгөчө көңүл буруп, ыңгайлуу шарттарды түзүп келет. Гүлнур Арапбай кызы, Жолдошбек Шермаматов, Үмүт телестудиясы. Ал эми азыр Ош мамлекеттик университетинин архивинде сакталып жаткан материалдардан кызыктуу көзүрмемдерди эске салабыз. Я. Экзаменде эмне кыласың? Экзаменде болсом, курстан курска көчөм да. Курстан курска көчөм эмне кыласың? Курстан курска көчсөм, Ошмунун чоң дипломун алам да. Дипломду алып эмне кыласың? Анда дипломду алсам, сизге окшоп мугалим болом да. Мага окшоппу? Чык чыгып жайладым, Дагы келди. Эмнеге келдиң, Айтып эле койдум. Коям, айтып койчум, кой. Эмнеге келдиң, айтып койчум. Экзаменден 5 кой бериспайсың? Кой берем. Чынелеби? Чыкпачын, өлүп кетейин. Экзаменге келдим да онду. Я. Экзаменге келдим не? Экзаменге келип эмне кыласың? Мына жерге чейин кылдыңыз го. Ойлосоңуз. Омей, жындыгым мынау. Эй, токтома. Желтоманова кел. Сага келбейсиң. Экзаменге даяр эмессиң. Башым ооруттуң. Саат шумуган дей кандай кызсың өзү? Билесиз баган. Мен ушундай абдан табышмак. Табышмагым жабышмак. Мейли кыз, мен сага жардам берейин. Будан кийин сабакка келесиңби? Жакшы окуйсуңбу? Алагай, өзүмдүн ишим. Айдайм, айдаласың. Алагай, өзүңүздүн ишиңиз. Ой давасы жок, ой сүйгүздүм. Мына, отуруңуз агай. Агай. Кармадыңыз агай. Агай, 4 көз саныңыз кошты. Газ иттеп.
Эмне турасың, Учебді чашкырып атады. Улан, қайдасың? Тоқтастайсың. Учебді чашкырып. Айлан, Акшыны. Адам көріп қоймағанласың. Үретчілеріне. Байрағы бар ме, мезарда? Қайсы группа бұл? Қандай, кіші группа өтсе, жеке келген. Мұғалімі жоқ? Қанша студентіге? 30-ға жақын. Қайсы группаға кіресіз? Қандай жағандайсың? Кешіріп қойшы. Рақта іште шығып қалды леді, шоға жүріп қалды. Чего опаздалы? 10 минут опаздалы. Ежеке, 5 минуттен кешіріп қалдым. Ойымыз рұқсат берсеңіз еме? 13-ші зарплата жоқ саған. Hem жазбайлы қоңыз жем, сұранды ежеке, hem жазбайлы қоңыз жем. Hem сүлі сөзі. Валентина Никитична, славная история кассы Ошго. По списку, товарищи, по списку. Джарабаев. Следующая. Барбоева. Барбоева. Обед, товарищи, обед. Никитична, давай. Не стойте, товарищи, не стойте. Ни копейки нету, ни гроша нету, денег нету. Валя, где ты? Пора обедать. Никитична, здрасте. А мне зарплата будет, да? Нет, ничего нету, ничего. Еліңді көрейін. Адам түгеніп қағансың үшін Никитичнаны қойып алышқандарын. Жанынан бері тұрғансың. Саламатсыздар бай, кіріңіздер. Айбай, тазалап қойдым, 3 күннен бері су жоқ. 3 күннен бері су, кіріңіздер. Күрсалағай, саламатсыз ба? Бүгін Малбазарға бармадыңыз ба? Базар күні оласыз ба? Кешіресіздер. Өткенде бимне деген болса, саламатсыз ба? Тазалап қойдым ежеке, кіріңіздер. Анан деген, аябай 3 күннен бері су жоқ. Сулар деген алып келіп, чаң жігіт, төлеп бер. Анан деген, саламатсыз ба ежеке? Саламат. Жаңағы фирмаңардағы іште отауы, жаңа $10,000 алады отырған. Bir kunacın toplап қойдым әлі. Ошоны берейін дедік әлі сатып, анан өткенде бимдейші жаңағы Назгүл деген қыз бар екен ешке. Тазалап екен. Не ол, баялау айтпайды білеміз, шашын шырымды. Күрігірақ жүріңіз, гауырақ алып алыңыз ешке. Ят болмадың ба, қабай. Ұшы тазалабай кеткен. Чаң жігіт. Ай. Жапарға алып келем сені, бас. Жапарға алып келем, Жапарға. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда калп детектору телекөрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин коногубуз Ошмунун ректору. Анда эмесе, биринчи суроо. Сиз чындыгында эле ректорсузбу? Ооба. Бул чын. Анда эмесе, кийинки суроо. Сиз жай кышы ар дайым майка кийесизби? Ооба. Бул кол. Анча футболка деле киет окшойсуз агай.
Анда эмес үчүнчү суроом. Ушул факультеттердин арасында эң жакшы көргөнүңүз МИД деп айтат. Ушул чынбы? Жок, жок, мен үчүн бардык факультеттер бирдей да. Ооба да. Бул кал. Анда кийинки суроом. Сиз окутуучулардын айлыгы эки эсеге көбөйткөнгө мүмкүнчүлүк барбы? Жок. Эми билесиз да, эми өкмөт да 20% алып койбоду. Кыйын да эми. Бул кал. Анда эмесе акыркы суроом. Сиз келерки шайлоого катышасызбы? Кечиресиз, кайсы шайлоого? Кайталап айт. Сиздин уран бир жакадан баш, бир жеңден кол. Адаттагыдай эле Ош мамлекеттик университетинин жаш таланттары жагымдуу чыгарма тартуулашат. Kalın jurt, o batın geldi bakıt kut. Ayrılan garı jaşın eli, kalomlu sözümdük. Kılımdar gelsen aytılıp, boşol Kırgızdın kımbat atılıp. Bir gezde koğa zamanda, birindip ketken çaçılıp. Bakınga Kırgız elimdin, batırı manas tuğulup. Başların koşkun çakırıp, abazı bakay koşoydu. Aldına jürgön baş kılıp. Oşol akılmandardan kalgan söz, atalardan algan söz. Adal emgek ak niyet, ar insanga balban söz. Allah taalam jaratkan, ak dilinge salgan söz. Irı saldın ıntımagı rahatma kalgan söz. Intımagı rız birdike, ıyman baktala yetçileşey. Toptoşturgan ıntımak, betme bet karşılaşkandı, dostoşturgan ıntımak. Hakikatты çınlıktına okşoşturgan ıntımak. Beybaş bir beyçey janjaldı, toktotturgan ıntımak. Jakşılıkты kubançtı, canday bir jürgön ıntımak. Jaşkarıga birimdik, armap bir jürgön ıntımak. Jamandıktı canınan, oşol aydap bir jürgön ıntımak. Жадыраган бемиреп, жайдай бир болот ынтымак. Жашкарыга барына, балдай бир болот ынтымак. Жанып турган жаркырап, шамдай бир болот ынтымак. Жактырбаган жыр жерге, барбай бир коет ынтымак. Ойлогонду максаты, орундатат ынтымак. Омин деп аттансаң, ошол жолуңду ачат ынтымак. Жок жерде ыймансыз ишин жарыкпайт. Ырбаган жарың айыкпайт да, кетип багың тайыздай. Ынтымак жакшы, ырт жакшы, ынтымактуу журт жакшы. Кадырлашкан калп жакшы, ада урмат салт жакшы. Кара адам көрүң ак жакшы, кашаңдардан бат жакшы. Камчыга тоңу сап жакшы, карыны ток кайгы жок. Калп жыргаса жап жакшы, калпты тегиз башкарган калы сулуу баш жакшы. Эл жерим гүлдөп өссө экен, ошол ыйманда бар айтмакчы. Ынтымак жакшы, ырт жакшы, теги ынтымактуу журт жакшы.
Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Ушул жана башка маалыматтар менен Ошсу Чекит Кейджи сайтынан жана Ошмунун YouTube каналынан көрө аласыздар. Кызматыңыздарда мен Жомарт Караев болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.